Ай, ай, Анжелика, ай, Анжелика го, ай, кадимки Анжелика, ай, телевизордо, ай, молодец, ай. Мунун карызы жок менде, бул карыз албайт да. Мунун мен бир эле нерсе айтайын деп келгем Анжеликага. Ой, Анжелика, мен деле бир абадан акча жасаганды үйрөтпөйсүңбү, я? Мен деле Дубайга барып чай сатып калайын дегендей. Ай, ай, могу ким, ай, четтеги могу? Токожан, журналист. Апей, отуруп чыкты беле? Эй. Жок, айтпайбы. Эже, эмне деп атасың? Мен каяктан билем, азыр ар бир эле журналисттин бирден ходкасы бар да. Эй, эже, айтпеңиз, бул Азаттыкта иштеген журналист Токожан. Токожан? Ай, Токожан, менде сага бизнес идея бар, айланайын. Ай, эмне кыласың журналист болуп? Базарга барасың дагы ачасың. «Токожандан токоч нан» деп. Ай, эч ким соттобойт да, тийишпейт дегендейчи, айланайын. Эмне болду, айланайын? Самат, эмне болду? Тим эле акшыясың да, айланайын, ай. Сен деле катындардын ролун ойноп жүрбөйсүңбү?